Жалал Абад шаарындагы мушташка шектүүлөр кармалды. Бул туурасында облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Алар 9-сентябрда Барпы Сейил көчөсүндө жайгашкан түнкү клубдун жанынан 26 жаштагы жигитти ур токмок алышкан. Маалыматка караганда Сузак районунун тургундары кармалып убактылуу кармоо жайына киргизилди. Ал эми жандандыруу бөлүмүнө түшкөн жаран эсине келели. Кара Балта шаарында эркек адам өз өмүрүнө кол салды. Бүгүн болжол менен саат 9 чамасында Кара Балта шаарынын тургуну Жайыл райондук аймактык ооруканасына ийне сайдырууга барган. 4-кабатта жайгашкан процедуралык кабинетке кирип, андан соң терезеден секирип каза болгон. Маалым болгондой, болжол менен 60 жаштагы адам үйүндө жалгыз жашачу. Медайым бейтапты жаткырып, ийненин системасын даярдоо үчүн кабинеттен чыгып кеткен учурда ал терезеден өз боюн таштаган. Суу самыр өрөөнүндө кар жаап койгондуктан токтогулдук малчыларды көчүрүп келүү аракеттери көрүлүп жатат. Бул туурасында бүгүн Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 9-сентябрда аба ырайы бузулуп, кар калың жаагандыгына байланыштуу кичи суу самыр жайлоосунда 7 чабан мал жандыктары менен калып калган. Чабандарды көчүрүп келүү максатында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 4 куткаруучусу, Ички иштер министрлигинин 1 кызматкери жана тез жардам кызматынан 1 кызматкер тартылып, 5 чабанды мал жандыктары менен аман-эсен коопсуз жайга жеткиришкен. Чабандарды көчүрүү иш-чаралары бүгүн дагы улантылууда. Коопсуз шаар долбоорунун 1-баскычынын алкагында адамдын жүзүн таануу функциясы менен 800дөн ашуун видео байкоо камералары орнотулду. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өзүнүн төрагалык алдында өткөн антикоррупциялык кеңештин жаңы курамындагы жыйынында билдирди. Анын айтымында, Бишкекте аппараттык программалык комплекстер жайгашкан көчө тилкелеринде жол кырсыктары 46%га азайгандыгы байкалган. Тактап айтканда, өткөн жылы каттоого түшкөн 81 жол кырсыгына салыштырганда 43 учур катталган. Жол кырсыгынан жаракат алгандардын саны 51%га төмөндөгөн. Жайыл районунда 5 миллион сом жана алтын зер буюмдарды уурдаган деген шек менен 2 жаран кармалды. Мындан тышкары, бул кылмыш ишине катыштыгы бар делинген шектүүлөр аныкталды. Учурда сотко чейинки ачылган кылмыш иши улантылууда. Ушул жылдын 24-апрелинде Жайыл райондук ички иштер башкармалыгына Бөксө жол айылынын 60 жаштагы тургуну кайрылган. Арыздануучу үйүнө кирип, темир сейфин уурдап кеткен белгисиз жарандарга чара көрүүнү суранган. Сейфтин ичинде 5 миллион сом жана $12.000 түзгөн зер буюмдар, үйүнүн документтери болгон.